Үч бөлмөлүү, 66 квадрат метр, балкону менен 70 квадрат, эки балкону менен болгон, ушундай баардык шарттары менен, мебели калат, маршрутка жүрөт, жанында школ бар, достор. Сатууга чыкты, баасы 26 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Сатылып аткан квартирага барыш үчүн ушул маңдай тарапта шлагбаумдан келет автобустар. Ылдый көздөй жаңы жер тарапта, ошол жердин ар жагында жайгашкан сатылып аткан квартира. Достор, сатылып аткан квартира сырт тарабынан эметкенде, бул жерде балдар ойногонго кенен место бар, автоунаалар токтотконго дагы кенен, ошондой эле трассага дагы жакын бул жерде. Бул жеринде мектеп деле жанында экен. Достор, сатылып аткан квартирага келдик. Бул подъезд аябай жакшы каралыптыр, палас салынып, жана ошондой эле ушул жерде дагы бир склад бар экен. Бул дагы сатылып аткан квартирага карайт экен. Мына, эшиктери сапаттуу. Киргенден кийин ушундай чоң үч бөлмөлүү квартира, достор. Мына, сол тарапта бул жерде детский спальный жайгашкан. Мына, бул жеринен күн тиет, терезелер пластиковый. Оң тарапта дагы бир бөлмө, чоң зал. Анан эки балкон экен, эки балконду кошуп туруп, ар жагынан кухня кылып, ушундай чыгарып коюптур. Өтө ылайыктуу болуптур да. Андан кийин мына сол тарапка өтөбүз. Сол тарапта, достор, бул жерде дагы бир родительский чоң спальный, терезе, бул жерде чоң дагы бир склад бар экен кичинекей. Андан кийин туалети дагы отдельный, мына, достор, туалет отдельный. Жана ошондой эле санузел дагы бар, иштөө абалында баардыгы. Мындай эле кухня тарапка өтүп кетебиз. Кухня тарапка өткөндө, мына, бул тарабынан көрүңүздөр, балконду чоң кылып ылайыкталып койгон. Негизи балкон жок, 66 квадрат экен. Балкон менен кошулганда почти 70 квадрат, достор. Кимде ким үч бөлмөлүү квартира издеп жүрө турган болсо, баасын 26 000 доллар деп атат. Дагы сүйлөшүү жолдору болот экен. Номери 0500 60 30 25 номерлерине байланыша бересиздер. Сөзсүз түрдө арзан квартира издеп жүргөн достор менен, туугандар менен бөлүшүңүздөр. Биз кызматтабыз. Элдияр Доллар, Базар жок каналдарына катталып, бөлүшүп, жүрөкчөнү басып кетиңиздер. Ассалам алейкум.